1956 жылы 26 июнда ушул өзүңүздөр чечим чыгарып өткүзүп берген экенсиңер. Бул биздин жогорку жактан Кыргызстандан баардык маселелер чечилип Совет министрлүктөн, райисполком, облисполком анан Совет министрлүктөн баардык чечимдер чыгарып өткүзүп берген экен. Өткүзүп бергенде мына бул участокту өткүзүп берген. Мына карагыла, мына. Ушул участок 19200 деп атат. Фактически 15000 болуп атыпты. Ушундан эми биз кайра 8000ди кайтарып алып атабыз. Компроматтын эсебинен, компроматтар баягы аткарылбай калган шарттар эсебинен. Ал кандай болушу мүмкүн? Булар айтып атат. Мына 8000ди бир жерден бөлүп коебуз, мына 8000 деп атат. Же мына жерден бөлүп коебуз 8000 деп атат. Биз айтабыз, жок, кандай болбойт. Себеби мына КАМАЗ айлык утуганды угуп алат. Себеби бир жерде биздин айылдарыбыз жайгашкан, мына. Айылдарыбыз жайгашкан. Ушул айылдарыбызга бул жайыт болуш керек. Биз премьерне эми бул болжолду айтып коеюн да. Ушундай көрсөткөндө эртеден ызычы болуп жүрмөгүлөр. Болжолду мына ушундай кылып туруп бөлсөк деген оюбуз бар, мына. Ушундай кылып бөлсөк деген оюбуз бар. Же мындай кылып бөлөбүз, муну көрөбүз. Бөлсөк деген ушул мына бул жерде жашаган айылдарга бул жайыттар болсун, жайыттар болжолду, мал жайганга, караганга мыняктар тоолор экен деп ушуну бөлсөк, элге бир шарт түзүлсө деп Ташкентте турганда ушул нерсени айтты. Так? Мына ошондо айтканыбызда Назырбек Нарматович, Аблат Абдыраимович, Аблат Абдыраимович ушул жерде болосуз, кайда болосуз? Аксылык мына ушул жерде болот экен мына. Баарын билет экен. Ушулар келип бөлүп берет. Эгерде туура эмес бөлсө, же болбосо силерге көңүлүңөргө жакпаса, ушуларга даттанасыңар. Анан мен муну контролдоп карап турам. Макулбу? Ушундай кыласыңар. Анан баягы аксакал айткандай, мунунун бардыгын 19200'дү. Эми ачык эле айтып коеюн, муну биз кайтарып ала алган жокпуз, күчүбүз жеткен жок ага. Ага көрсөтө турган документибиз эм жок болот. Так? Мына. Ошон үчүн ушу 8000ге кайтканына ыраазы болоюлу биринчиден. Себеби экинчиден туугандар, бул дагы компроматтын эсебинен